бир жаш бала аябай шок экен да. Анан бир казан тамак жасаса бир тээп аңтарып ийет, кирди жайып койсо кыркып кетет экен, жипти кир жатып калды. Анан бир мешке суу алып келип койсо аны кешип кетет экен, кесип койсо ал суу агып кетти. Эненин экеле сүйлөмү бар экен. Жүрөгүңө илим толгур, Кабага иман болгур дейт экен да. Ошентип отуруп баягы эч башка сөзү жок экен. Ниет кетти. Аллах Таалама жетти. Чоңоюп ушундай бир сонун азыркы Меккадагы Ал-Харам мечитиндеги имамдардын бири Абдурахман Судайс экен да. Анан алымдар менен сүйлөшсөм алар айтат, азыр өзү да айтат экен, апамдын кооз каргышы менен мен имам болдум дейт экен. Караңыздар, ошондуктан биз апалар балдарга өтө абайлап сүйлөп, эң сонун баталарды кылышыбыз керек. Келиндер айрыкча баласын эмизип атканда эле, бул балам хафиз болот, бул кызым хафиза болот деп эмгегине алаканын коюп, аябай жакшы сөздөрдү укта дебеш керек да. Көз ачык бүт ибадаттардан уктайт экен да. Сонун дуаларды кылыш керек да.